Абдыкерим Муратовдон шеңгил аңгеме жөнөтүү. Окуп аудиолоштурган Жылдыз Турсунбаевна. Үй бүлөлүк сөздөр рузван баскан палоо желип бүтүп, куран окулуп, бата кылышкандан кийин башталды. Баятан бери күтүп турган сөздөр эң алды атасынан чыгат. «Чамаданыңды даярдадыңбы?» Рузван башын ийкеди. Сөздүн башталышын эле күтүп турган чоң энеси: «Эчтемени унута көрбө, пулуңу маккам бекит, кисабирлер алып койбосун. Илгери Момушка той кылган жылы Сейдана 1000 сомун алдырып коюп, Анжандан пыяла келген», — деп, өзүнүн дайыма кайталанып айтыла берчү насаатын баштап кирди. «Каала ысыктыр, чөнтөгүңө үч тыйындыктардан салып ал. Ар жерде жашыкка окшогон нерселер болот экен, ошого таштасаң, муздак суу чыгат, ошондон ичип жүр. Бир тыйын таштасаң, кызылы жок чыгат, ошонусу эле жакшы, арзан. Тыйынды чырагы күйгөндө ташта, болбосо жеп коет экен, анан бир аазда чыкпай калат, уялбай эле катуу ур, анан куюлат». Чоң атасы качандыр бир шаарга барганда өзүнө жаккан нерсени кошумчалап койду. Рузван унчукпады. Унчукканда эмне, ал деле шаарды көргөн эмес. Эмне десе, ошолордуку эп да. Шаар ага жомоктогу табышмактуу жана кол жеткис бир чоң дүйнө катары сезилип жатат. Өмүр бою кетмен чаап келе жаткан киши, кызынын окуп калышына катуу аракет кылган атасы сөзгө аралашты: «Кокус мугалимдериң менен сүйлөшүп калсаң же сурап калышса, айт, туура эле айт, атам 1000ди таап берет де. Анан бирөөдөн айттырып ий же телеграмма ур, уйду торпогу менен сатсак, 1000ге алаар. Быйылча актан өксүсөк да, кудай кааласа, отчеттун пулуна бооз кунаажын алып албай жаныбыз жокпу?» Атасынын сөзүн бөлүп, аны жактырбай, апасынын сүйлөмөй адаты да бар. «Окууга барба десе, ынабадың. Ошко эле барсаң, мугалим болоор элең. Адам соёрдун окуусуна барып, жүрөк пүрөгүң түшөт экен. Өтпөсөң, уялып жүрө бербей, келе бер. Окууга өтпөгөндөрдү күлгөн балдар көп пайлашат экен. Иши кылып, кызым, өзүңө этият бол да». Чоң энеси адатынча келининин сөзүн жулуп кетти. «Түнү чыкпа, үйүңдү ичинен калиттап ал, ким келсе да ачпа. Акаңмын деп келет, ачпагын. Кино пиного барам деп ойлобо, кыздар барабыз десе да, сен кой де. Балдар сени аяшпайт, оозуңду маккам бууп эле алып кетип калышат». Бул эчен кайталанган сөздөр Рузвандын кулагына сиңип бүткөн. Ал азыр түнү кет десе да, окууга жөнөп кете берер эле. Таң атса: «Кана, ата, Рузванга бир бата берели?» Кыздын атасы өз атасынан суранды. «Кана эмесе, оомийин, ылайым багың ачылып, окууга өтүп, ниетиңе жет, ишиңе ырбач берип, жолуңду кызыр колдосун, оомийин».